Ассалому алейкум, туугандар! Сиздерге бүгүн кызыктуу бир жасалма акылды же нейросеть деп коебу, искусственный интеллект деп чыгып атпайбы, ошону айтып коеюн деп. Могу Google Playден ушу DeepSeek деп жазсаңыздар чыгат, могу DeepSeek депчи, ошону өткөрүп аласыздар. Мен уже өткөрдүм, мынакей, мына ушуну өткөрөсүздөр. Өткөргөндөн кийин кыргызча суроо берсеңиз, кыргызча жооп берет экен. Ушул жасалма акылда каалагандай кыргызча суроо бере бересиз, ошо сиздин сурооңузга кыргызча жоопторду берет. Так, мисалы, «Бишкек шаарынын калкынын саны» деп сурайлы. Бишкек шаарынын калкы деп туруп суроо белгисин коелу. 2024-жылдын мамыр айына карай Бишкек калкы 1 миллиондон ашык. Мынакей, туугандар, ушинтип каалагандай эле кыргызча суроону берсеңиздер, кыргызча жоопту аласыздар.